Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Абу Хурайра радиаллаху анхудан келген хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Сабатун юзиллухумуллаху фи зиллихи яума ла зилла илля зиллух. Ва минхум ражулун калбуху муаллакун бил масажиди», деп айтат. Бул хадистин маанисинде кыяматта эч кандай көлөкө жок күндө Алла Таала өзүнүн көлөкөсү менен жети түрдүү адамды көлөкөлөйт деп айтат. Алардын бири ражулун калбуху муаллакун бил масажиди. Бир киши, ал кишинин жүрөгү дайым мечит менен болгон кишини Алла Таала кыяматта өзүнүн көлөкөсүндө көлөкөлөтөт деп айтат. Алымдарыбыз айтат, мечитти тургузуу эле жетиштүү эмес дейт. Балким мечитте намазды тургузуу керек болот, важип болот дейт. Ал мечитте азан айтылып, беш убак намазды жамаат менен окуу зарыл болот дешет. Имам Навави бул хадистин шархында түшүндүрүп, бул адам мечитти сүйгөн адам дейт. Мечитти жакшы көрүп, ошол мечитте беш убак намазды жамаат менен дайым окуган адам деп түшүндүрөт. Мусулман адам мечит менен тыгыз байланышта, жакын болушу керек. Керек болсо, өзүнүн үйүнөн дагы артык жакшы көрүүсү керек болот. Себеби бул Алла Тааланын үйү жана ахиретин тургузуп барат. Урматтуу мусулман бир туугандар, кыш мезгилинде жумуш аздап, бекер калган күндө Алла Тааланын мечити менен дагы да жакыныраак, жамааттарды мечитте калтырбай окуганга аракет кылайлы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух.